Таанышың менен, досуң менен дүйнөнү өзгөртсөң болот. Дүйнөнү өзгөртүшкөн. Билл Гейтс досу менен Microsoftту ойлоп тапкан. Марк Цукерберг досу менен Facebookту ойлоп тапкан. Брайан Эктин досу менен WhatsAppты ойлоп тапкан. Пейдж досу менен Googleду ойлоп тапкан. Ларри Пейдж досу менен Googleду ойлоп тапкан. Аллах Таала Кыргызстанга Абдышүкүр устазды жөнөттү. Устаз көптөгөн ыйман сабактарын өтүп, көп адамдар ыйманга келди. Андан кийин адамдарды ыйманга келгенден кийин суроо жооптор пайда болушту баштады. Мынау гусулду кантип алса болот, намазда мындай ката болуп калса эмне болот деген нерселер пайда болгондон кийин Аллах Таала Чубак устазды жөнөттү. Чубак устаз баардык суроо жооптуу маселелерди чечип берди. Кудайыма шүгүр, Кыргызстан ыйманга келишти баштады. Суроо жоопторду Чубак устаз, иман маселесин түшүндүргөн, баяндарды айткан Абдышүкүр устаз. Эки тааныш, эки дос көп нерселерди кылып койду, дүйнөнү өзгөрттү, Кыргызстанды өзгөрттү. Бүгүн дагы достор биригип, Кыргызстанды өнүктүрүп атат, колдон келген баардыгын кылып атат. Сен досуң менен эмне кылып атасың? Сен таанышың менен эмне кылып атасың? Баягыдакай мындай оюндарды ойноп отурасыңбы, PlayStation, же кыздарга барыштып планын кылып атасыңбы? Досуң менен эмне кылып атасың, айтор, ушуну айтчы.